Долбороуздун бул жолку каарманы Айгүл Такырбашева. Ал жолдошу экөө ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген 5 адамды үйүнө багып, асырап келишет. Бул өзгөчө адамдардын билбегенин үйрөтүп, тарбиясын берип, өз үй бүлө мүчөлөрүндөй кабыл алышат. 2015 жылдан баштап ошо майып балдарды өз үстүнө үйүшкө алып багып атабыз да. Бул ишке барган себебибиз болсо, ошо биз өз үстүн улуу балабыз Асанов Улан. Биринчи группанын майыбы баса албайт, коляскада отурат. Ал эми незавершенный остеогенез деген эме да, диагноз. Элде болсо аны хрустальный дети деп коет го, ошондой ломкие кости. 2015 жылга чейин, 16 жашка чейин эме болгон. Аябай көп переломдор болгон, кандай гана кыйынчылыктардан өттү. Анан врачтар айткан 16-га чыккандан баштап баягы жетилип эме кылганда анан сөөктөрү бекемделет дегенде анан Кудайга шүгүр ошондой болуп калып азыр жакшы эме болуп калды. Анан бул ишке барганыбыздын эң биринчи себеби ошол болуп калды болуш керек да. Себеби дегенде майып бала деген эмне, анын проблемаларын, түйшүгүнүн баардыгын тең бизге эми тааныш, түшүнүктүү да. Ошон үчүн биз ушул ишке бардык. Мен болсо 2003 жылдан баштап ошо реабилитационный центр «Үмүт Надежда» деген бар Бишкектечи, Карла Мария Шелике. Ошолордун школуна мугалим болуп иштегем да, анан ошол жерден баштап мен майыптыгы бар балдар менен иштеп, ошол жерден көптөгөн тренинг, семинарларды өткөм, сертификаттарым бар. Лечебный педагог болуп кылдым, переквалифицировалась да. Ошо мен анан албетте баягы бир жерге жумушка барып, айлык акы алып, анан кийин өзүңдүн жумуш убагыңды иштеп коюп кетип калыш деген ал өтө оңой нерсе экен да. Анан кийин биз 2015 жылдан баштап ошо азыркы күндө бизде үйдө деген 5 бала да, өз үстүн уландан тышкары 5 бала. Ошолорду алып багып атабыз, эч жактан каржылоо жок. Өз үстүн күчүбүз менен дагы Кудайга шүгүр баягы айыл жергесинде жашап калып эле 3-4 уюбуз бар. Ошонун сүтүн саап, иштетип, каймак, творог кылып, быштак кылып ошону сатабыз да. Ошол биздин күндөгү жеген ичкен оокатыбыз. Учурда Айгүл айымдын ден соолугу да начарлап, бутунан баса албайт. Ага карабай асырап алган балдарын өзүнүкүндөй көрүп, кыйынчылыктарды бирге жеңип келет. Ошол балдар менен иштеп жүрүп, анан кийин мен өзүм жумуштан чыгып үйгө отурганда алалычы деп эметсем, анан жолдошум биринчи макул болбой, бул деген өтө жооптуу иш, биз муну кыла албайбыз деп, анан баары бир баягы балдарды көрүп жүргөн, майрамдарда, каникулда биздикине келип жүрчү, выходной күндөрү, анан ошо балдарды билген үчүн эметти окшойт да, макул деп эме кылды. Мен биринчи айтканда, ошо айтканда жолдошумачы, эл тапкан спонсорлорду биз деле табабыз да, эл жазган проектти жазабыз деп, бирок ушул күнгө чейин бир да проект жаза алган жокмун. Иши кылып кыйын экен да, бүт жагын өзүң каржылаганда морально материально аябай эле түйшүктүү болуп кеткен. Мисалы морально, эгерде мен материально камсызданган болсом, мен көп убактымды, көп күчүмдү балдарга эме кылмак экенмин да. Азыр болсо мындай эки жака бөлүнгөндө где то балдарга көңүлүң бурулбай калат, где то материалдык жака көңүлүң бурулбай калат, иши ушундай болот экен да. Ошо анан кийин конечно кээ бир моментте болот, аябай кыйналып чарчаган кезде ушунун мага эмне кереги бар эле деп чыдап салгың келет да. Бирок баягы балдардын өзгөргөнүн көргөндө бизге кадимкидей күч кубат берет да. Сизди аябай жакшы көрүп апалап турса кандай. Анан кээ бирде болсо тиги эме деп ойлоп коебуз, баягы Кудайга шүгүр ушул 5-6 бала болсо дагы ошолорго үй бүлө деген эмне экенин, ийин ата деген эмне экенин танытканыбызга деп ошого сүйүнүп эме кылып коебуз да. Анан мисалы үчүн менин апам келсе же кайненем келип калса, бабушки едут деп тим эле сүйүнүшөт да. Анан кийин алар келсе аларга тим эле эркелеп, чайларын даярдашып, ухаживать этип ушинтип, анан кийин балдар үйүндө жүргөндө ошону деле билишчү эмес да. Анан ошого да биз ушинтип жолдошум экөөбүз сүйүнүп, мынакей үй бүлө деген кимкени тааныттык, эне ата, чоң эне, чоң апа,
тайне дегенде, карындаш, мисалы, биздин кичке кызыбыз бар да. Ошолорду эме кылып, каниет кылып, эме кылып калабыз да. Бул Денис, аябай жарокер, акылдуу жана иштемчил. Ал жасай албаса да, атасына, апасына жардам берип, колуна кол, бутуна бут болот. Анын айтымында меникиндей жүрөгү кең апа дүйнөдө жок дейт. Конечно, и маме спасибо, и папе, да. Я здесь много чему научился. По электричеству научился, как правильно гвозди забивать, как правильно печки топить, как правильно выкладывать кирпичи. И много чему научился, как работать в мастерской. И, конечно, хотелось бы еще государству обратиться, да, чтобы помогли маме операцию провести. Денис тағы, вот я тоже буду жениться деп эмет ататтан. Чыны менен эле баягы эгерде биз ушул балдарды мынакей ушунча жыл багып, анан кийин бүгүн эми мынакей ушуга чейин кылдык, мындан ары кыла албай калдык деп кайта баягы өкмөт индомдоруна жибербей, жибеп таштап салбай, ошолорду үйлүү жайлуу кылып, анан үйлөнөм дегендерин үйлөндүртүп, эгерде ошолор жашынакай оокат кылып кетсе, анда биз Кудайдын алдында бир аябай сонун сооп, жакшы чоң иш кылдык деп, өзүбүздүн максатыбызга жеттик десек, ошо болот деп ойлойм да. Ал эми Фатима 2015 жылы Айгүл эженин үйүнө келген. Башында үй жумуштарын билбесе, азыр бардыгын дыкаттык менен жасап, ого бетер кызыгуусун арттырган. Ал Айгүл апасына абдан ыраазы, анткени эне меримин төгүп аяп турат дейт. Айгүл эже мени алды, өз мойнуна кызы катары кылып, мен бул жердеге келип, бул жерден мурунку билбеген нерселеримди үйрөндүм. Конечно, мен балдар үйүндө жүргөндө көп деле нерсени билчү эмесмин. Бияка келип, кандай десем, семья катары үй бүлөдөгү иштерди үйрөндүм. Уйсап, сүт тартып, тамак аш кылып, ошолорду үйрөндүм. Конечно, мен аябай чоң рахмат Айгүл эжеге, мен аябай ыраазымын Айгүл эжеге. Жалил байкеге. Бул Айгүл эже болбосо мен билбейм азыр эмне болмок. Кандай десем, Кудайым Айгүл эжеге чоң көп жашоо берсин. Ал мага Айгүл эже мага көп жакшы поддержка берди. Конечно, бияк мага деле жагат. Айгүл айым бул өзгөчө адамдарды чоңойтуп, кийин өз алдынча жашап кетерине өбөлгө түссөм дейт. Дал ушул максатта кайрымдуу жарандардан жер тилке алып берүүнү суранат. Биздики эң негизги эле көйгөйүбүз жанагы участок алсак, балдарга үй салып эме кылсак депчи, себеби дегенде бул менин идеям болуп эле ошону жолдошум колдоп, макул деп макул болуп ошону мени колдоп кеткени мен аябай ыраазымын жолдошума. Анан кийин мисалы үчүн деген мынакей кичүү балабыз уже 20-га чыгып эметип калды да, анан кийин үйлөнгөндө анын келинчеги, келинибиз эмне деп айтат, макул мен ушул ишти алып бара берем, бул балдарды карай берем деп айтабы, же болбосо жок деп айтабы, ошип ал дагы бир чоң суроо да. Анан ошон үчүн ушунча баккандан кийин ушу балдарды жашынакай кылып өкмөт тарабынан жер алсак, эми дагы башка бир благотворительный фонддорго кайрылып, ошолорго үй салып, ушулардын өздөрүнүн баягы свой угол деген бар да, үстүнө үй кылып берсек деп ойлогонбуз. Анан эми үйдүн башын эле кылып берип койгондо дагы бул балдар иштебесе кандай кылып жашашат? Буларга деген кичинекей ферма кылып бериш керек, баягы кой, ток. Анан кийин мисалы войлок менен иштешет, войлочный тапочки тигишет, изделияларды тигишет. Анан ошо бир кичинекей мастерской кылып берип койсок деп ойлоо деген максатыбыз да, негизги биздин максат. Анан өткөндө ошо Улан деген балабызды үйлөндүрүп канча жылдан бери күтүп атты эле, кандай деген депрессиялардан өттү, ушул күн болобу болбой калабы деген бул анын кыялындагы жөн эле жомок болчу да. Бирок биз аябай аракет кылдык, эме кылып ошо свадьбасын бердик. Мен айтып берем, биз эми күнүмдүк түшүк, күнүмдүк оокатты эптеп өзүбүз эмне кылып атабыз, ошо
бизге деген эң негизги биздин көйгөйүбүз ошо балдарга үй салып бергенге бир 30 сотактай, 20 соток, 25 сотактай жер болсо аябай жакшы болот эле деп. Учурда бул үй бүлөдө баш аягы 10 адам жашайт. Баары чогулса бөлмө шанга бөлөнөт. Карап отуруп өз очогуна өзгөчө адамдарды батырып тарбиясын берген Жалил мырза менен Айгүл айымга ыраазы болосуң. Нурай Кайратова, Жаныбек Эгембердиев, СТВ.